Ассалам алейкум, ардактуу замандаштар! Каракол Лайф каналы. Бүгүн кайрадан Альфа Алюм Пласт фирмасына келдик. Бул жерде кардарлардын арасында жакшынакай бир акциялар болуп атыптыр. Бияктан мынакей терезе жасатсаңар, эшик жасатсаңар, бул жерде жакшынакай акциялар бар. Ассалам алейкум, кандайсыз, байке, жакшысызбы? Жакшы, келиңиз. Жакшы отурдук, байке. Биз семени силерде акциялар болуп аткан турбайбы, кардарларыңарга Турцияга жолдомо, умрага жолдомо дегендер. Ооба. Ал үчүн эмне кылыш керек? Так, азыр эми биз ушул ишкананы ачып иштегени баштаганы, буюрса, өздөрүбүздүн кардарларыбыздын ичинде арасында жылдын жыйынтыгы менен умрага эки кишиге билет, анан Турцияга эки адамга бир билет да. Мындай айтканда, үй бүлөлүүлөр барып, ошол жерден барып эс алып келсе болот. Ошого карата, баягы орусчасы айтканда, розыгрыш кылып атабыз. Андан сырткары дагы баалуу белектерибиз бар: холодильник, телевизор, телефон, пылесос, дагы башка бытовой техникаларыбыз бар. Ошолорду буюрса кардарлардын, өзүбүздүн кардарларыбызга арасында ойнотобуз деп атабыз. Кардарларыбызды, мисалы үчүн, келген заказдарыбызды ар бирине мындай болгондо эмеси чыгарат да, технический задание чыгарылат, ар бирине өзүнчө эме берилет, номерлары берилет. Ошол номерлары өздөрүнүн лотерейный билети болот. Анан ушул папка толот. Буюрса, мындай папкадан эки үчөө толот болуш керек деген тилектерибиз бар. Ооба, буюрса. Мына ошону менен буюрса, кудайым буюрса, жылдын жыйынтыгы менен розыгрыш ойнотобуз. Анан азыр көбүнчө баягы көбү сурап атышат го, кандай жасалат, качествосу кандай болот, мисалы үчүн, трехкамерный, четырехкамерный, пятикамерный. Мына азыркы уже базарда, мындай айтканда, орусчасын айтканда, рынокто уже шестикамерный менен иштеп атышат да. Мына биз жакында мына заказ жасадык, бул российский фирманыкы, Брусбокс, уже алты камералыктар кетип атат. Мындай айтканда, сапаты жагынан дагы, эме жагынан да полный азыркы күндөгү талапка жооп берет. Андан сырткары мына бизде эми баягы өткөндөн бери эле тартып кетип атышат, баары тең эле үлгүлөрү бар, терезелердин, эшиктердин үлгүлөрү бар, подоконниктин полный үлгүлөрү бар. Каалаган подоконникти каалаган цветте, каалаган баягы дизайнда жасатып бере алабыз. Андан сырткары айнектердин дагы түрлөрү бар. Каалаган айнек, зеркальный болобу, тонировка болобу, агыбы, көкпү, рифленый, полный эмеси. Жакшы. Анан үйгө барып өлчөп, ченеп, эсептеп берген баары бекер? Биздики эми буюрса, мына иштеп атканыбыз, өзүбүздүн ушундай бир максат койгонбуз, өлчөп, ченеп жеткизип беребиз полный Ысык Көл областы боюнча. Эми заказный эмесине жараша бияк, балким, биягы Нарынга чейин болобу, тиягы Чүйгө чейин болобу, алып барып бере беребиз, өзүбүз алып барабыз. Балдар биринчи келип, заказчик келип, бияктан заказ кылгандан кийин балдар барып полный ченейт үйүнүн полный. Анан ошол жерден эле кардарга айтып берет кандай кылганда. Өздөрүнүн, мисалы үчүн, 10 жылдан ашык иштеген балдарыбыз бар, ушул сферада иштеген балдар. Алар баягы кардарга жакшынакай өзүнүн кеңешин берип, анан аяктан ченеп келгенден кийин, анан бияктан жумуш башталат. Заказыбыз 3 күндөн 5 күнгө чейин даяр болот. Негизги өзүбүз максат койгонбуз, ошол нерсени карманалы деп, буюрса, аракет кылып атабыз ошол негизинде. Чоң рахмат, чоң рахмат, байке. Мына, достор, бүт жалпы маалыматты уктуңар. Альфа Алюм Пласт, келиңиздер, жолдомолорду утуңуздар, жакшы сапаттуу айнек, терезе, эшиктерди жасатыңыздар. Рахмат, байке.